Көз оорулары жана көрүүнүн начарлашы акыркы учурларда орчундуу көйгөйгө айланууда. Мурда улгайгандар арасында көздүн начар көрүүсү басымдуулук кылса, бүгүнкү күндө кичинекей балдар арасында жабыркагандар арбын. Улуттук кызыл ай коому калктын саламаттыгына тиешелүү анализ жүргүзгөн соң, балыкчы шаардык жалпы дарыгердик практика борборуна заманбап көз аппаратын тапшырды. Биз бүгүн алып келген бул жабдуулардын баары тең швейцариялык кызыл чырым биздин Кыргызстан кызыл ай коому аркылуу каржылоо жүргүзүп алып берип атабыз. Эмне үчүн бул аппарат берилип атат? Анткени бизде Кыргызстанда анализдүү жана жүргүзгөндө Кыргызстанда эрте көздү көрбөй калуу коркунучу бар. Ошонун алдын алуу иштерин эмне кылыш керек? Биз анализдеп жүргүзүп, кандай жабдуулар керек деп, ошо швейцариялык кызыл чырымдын колдоосу менен оборудованияларды алып келдик. Балыкчы шаарынын жана жакынкы айыл аймак тургундарынын жашоочулары эми борборго барбастан дарылануу мүмкүнчүлүгүнө ээ болду. Көз аппараты Швейцария кызыл чырым коому аркылуу каржыланып колдонууга берилди. Мурда так диагноз коюу көйгөй жаратып келсе, эми жаңы аппарат аркылуу иш ыргагы жөнгө салынды. Бүгүн бизде абдан кубанычтуу күн болуп атат. Биздин көз докторубузга, көз доктор кабинетине Кызыл ай Кыргызстан коомунун атынан ушундай чоң жакшы заманбап аппарат берилип атат. Буюрса рефрактометр деп аталат. Бул адамдардын көздүн багы миопия деп айтылат. Бир мындай раакты көрбөгөн, жакынды көрбөгөндөр бар адамдар, ошолордун тууралап диагнозун чыгарып берчү аппарат. Буга чейин мындай аппарат Ысык Көл облустук бирикен ооруканасына жана Каракол үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна алынып берилген. Көз текшерген жана операция жүргүзүүгө ылайыкталган аппараттардын жалпы наркы 8 миллион 395 миң сомду түзөт. Миргүл Жеңишова, Сталбек Саманчиев, Мадина Абакирова, Балыкчы шаары.